И вот слева в белой форме это администрация президента. Напомню, что сегодня вот стартуют матчи, 16 игр пройдут. Завтра, 5 числа, у нас пройдут полуфиналы, финал, закрытие будет. Ну, то есть в прошлый раз мы за один день все завершили, а сейчас вот на 2 дня растянули этот турнир. Итак, капитан остается в центре. Талант Мамытов, спикер Жогорку Кенеша под седьмым номером играет, и он в центре. И сейчас решает, у кого же будет мяч. Мы, наверное, сейчас уже начнем с составами команд знакомить. Будут разводить мяч представители команды Жогорку Кенеша. Талант Мамытов сам в центре под седьмым номером. Это, собственно, сделает. Наверное, коллега, начнем уже, да, с состава команд? Албетте, баштай берели. Мына азыр ортодогу каастын ышкырыгы менен Жогорку Кеңеш курама командасы топту биринчи болуп оюнга киргизет экен. Чүчү кулактын негизинде алар эми мына фейр-плей менен өздөрүнүн атаандаштарына топту берип баштады. Кызыл түстүүлөр Жогорку Кеңеш курама командасы, ал эми ак түстө президенттин администрациясы курама жааты оюн көрсөтөт. Президенттин администрациясы дагы өтө мыкты экендигин билебиз. Азыр дароо эле кооптуу учур. Садыр Жапаров алыскы аралыктан өтө бир мыкты сокку узатууга жетишкендигин көрдүк. Келиңиздер анда, биринчи болуп дал ушул ак түстүү президенттин администрациясы курама командасынан баштайлы. 11-атар санында бүгүн Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич Жапаров өзү оюн алып барат. Ал буга чейинки турнирде бомбардир болуп да табылгандыгын билебиз. Демек, команданын чыныгы лидери деп айтсак, жаңылган болбойбуз. Андан ары 16-катар санында дарбазачы Арзыбек Кожошов, жетинчи Камчыбек Ташиев оюн алып барат, бешинчи Азиз Алиев, 14-үнчү Аяз Баетов. Ал ортодо бурчтан чыгарып берүү мүмкүнчүлүгүн Жогорку Кеңеш командасы алат. Сегизинчи катар санында Азамат Жаманкулов, 54-номерде Медетбек Букуев, тогузунчу Алмаз Бакитаев, команданын капитаны Алмаз Бакитаев. Андан ары 15-катар сан менен Алмазбек Кабытов, 12-нчи Нуртазин Жетибаев, 10-унчу Алтынбек Киркешов, 20-нчы Муса Жаманбаев, 18-инчи Данияр Амангелдиев, 13-үнчү Кудайберген Базарбаев, ошондой эле 17-катар санында энергетика министри Доскул Бекмурзаев оюн көрсөтөт. Дагы бир алыскы аралыктан узатылган сокку, бирок бул жөнүндө дагы алдыда айтабыз. Эми кесиптешим Жогорку Кеңеш командасы менен тааныштырат. Да, в красной форме представитель Жогорку Кенеша, седьмой номер Талант Мамытов, төраға Жогорку Кенеша. Так, передача на правый край поля. Камчыбек Ташиев с мячом. В центре. И дальний удар. Еще один есть. Накрывают этот самый удар футболисты команды Жогорку Кенеш. Садыр Жапаров на замахе убирает, но там уже девятый номер команды Жогорку Кенеш Бактыбек Чойбеков сыграл очень уверенно. Еще один хороший удар в ближний угол. Пробивает здесь Алмазбек Абытов. Итак, состав команды. Мамытов, седьмой номер. Далее двое заместителей его. Эмиль Джамгырчиев, четвертый номер, шестой номер Нурбек Садыгалиев. Далее восьмой номер депутат Жогорку Кенеша Бактыбек Сыдыков, Дастанбек Жумабеков, 14 номер, 10 номер Нурланбек Раджабалиев, второй номер Марлен Маматалиев, номер первый Асланбек Малиев, кстати говоря, вратарь команды. Кстати говоря, сумел отличиться. Еще один дальний удар и гол! Есть гол! Нуртазин Жетибаев, друзья, первый заместитель управляющего делами президента Кыргызской Республики забивает первый гол в этом турнире. Почин есть, так что, ну, это еще, кстати говоря, в первом же тайме на четвертой минуте встречи. Вот. Малиев не сумел справиться, защитить свои ворота, хотя, в принципе, реагировал. Но видно, что есть база у Малиева, да, вратарская. Далее, друзья, у нас здесь Арсланбек Малиев, первый, Замирбек Амасадыков, 15 номер, пятый номер Тазабек Икрамов. Атакует, снова и снова атакует администрация президента. Шайрбек Ташиев, номер 11, Нурадиль Сыдыков, номер 12. Далее, девятый номер Бактыбек Чойбеков, третий номер Нурланбек Азгалиев и номер 13 это Рысбек Атаджанов. Это вот все депутаты Жогорку Кенеша. 1-0, друзья, и, ну, ни одной атаки не было пока что со стороны команды Жогорку Кенеша. Вот здесь опасно может быть. И еще раз, не сумел отдать точную передачу здесь Дастанбек. Чумабеков. И в итоге потеря мяча, и администрация будет начинать свою атаку. Ооба, азыр биринчи голду дал ушул Нуртазин Жетибаев киргизгендигин көрдүк. Президенттин администрациясы командасы күтүлгөндөй эле бул беттеште азыр мыкты оюн көрсөтүүдө. Биз эми Жогорку Кеңеш командасын биринчи жолу көрүүдөбүз оюн жүрүшүндө, бирок президенттин администрациясы курама командасын буга чейин ошол кыргыз футболунун 100 жылдыгына арналган турнирде көргөн болчубуз. Азыр алыс аралыктан кайрадан сокку узатылышы мүмкүн. Жок, Нуртазин, Азамат Жаманкулов. Ооба, оң капталдан Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат министри оюнга кошулуп, андан ары экинчи голду жаратууга жетишүүдө. Азамат Жаманкулов Капарович, маданият, маалымат, спорт жана жаштар иштери боюнча Кыргыз Республикасынын министри. Ал ортодо Садыр Жапаров борбордук бөлүктө топту тартып алууга жетишүүдө. Алгачкы бөлүктөрдө азыр ак түстүүлөр кыйла активдүү оюн көрсөтүп жатканы менен, депутаттардын дагы, Жогорку Кеңеш командасынын дагы контр чабуулдары көзгө толумдуу көрүнүүдө. Ал ортодо Садыр Жапаровдун экинчи ушундай соккусу, биринчисинде мындан дагы кооптуу болгон болчу. Ал ортодо дарбазачы алмашкан экен. Азыр төртүнчү катар санында Жогорку Кеңеш командасынын өкүлү Эмил Жамырчиев майданга чыгып, азыр дарбазаны тосот экен. Төртүнчү номерде негизинен дарбазачы деп көрсөтүлгөн эмес, формасынан дагы көрсөк болот, бирок бүгүнкү беттеште, демек, ал дарбазаны тосуп оюн көрсөтөт. Жогорку Кеңештин төрагасынын орун басары экендигин да белгилеп коюшубуз керек, Эмиль Эрикович Жамгырчиев. Ну, там у Малиева были ошибки, да, и я думаю, что Джамгырчиев здесь, как во дворе это бывает же, когда вратарь не очень хорошо стоит на воротах, давай я встану. Такая же история была здесь. Садыр Джапаров с мячом, удар по воротам, и какой сейв! Эмиль Джамгырчиев вытаскивает мяч с ближнего угла. Удар президента, между прочим. Албетте, азыр экинчи соккуну дагы кайтарууда. Кайрадан эле Садыр Жапаров сол капталдан алыс сокку узатып көргөн. Бул жерде азыр Азамат Жаманкулов жанындагы төкөш менен оюн алып барууда. Садыр Жапаров борбордук бөлүктөн топту кайрадан кабыл алууга аракетин жасаган, бирок пас бир аз катуураак болуп калды окшойт. Ошонун натыйжасында топту кабыл алуу мүмкүн болгон жок. Жетибаев деген фамилияны биз кыргыз футзалында жакшы тааныйбыз. Нуржан Жетибаев кыргыз курама командасынын оюнчусу болчу. Азыр болсо Нуртазин Жетибаев оң капталдан чабуул өнүктүрүп көрдү. Бул жерде абдан кооптуу чабуул өнүккөндүгүн байкай алдык. Алыс аралыктан кесип чыгарылган пас кайрадан начар. Нуртазин Жетибаев алыс аралыктан мыкты соккуларды узатат. Андан ары Садыр Жапаров дарбазачыдан кайткан топко биринчи жетүү менен бүгүнкү беттештеги, бүгүнкү мелдештеги өзүнүн дебюттук голун жаратууда. Лучший бомбардир прошлого турнира Садыр Джапаров сейчас открывает счет своим голам. Друзья, у нас 3-0 уже. Президент нашей страны, кстати говоря, без замен пока что играет. Джаманкулов забил второй мяч. Кстати говоря, в предыдущем турнире связка Джаманкулова и Джапарова нам запомнилась. И сыгранности особо, конечно, и не было. Я не знаю, проводят ли они тренировки совместные. Мне кажется, вряд ли. Но, в принципе, сейчас мы понимаем, что чувство самого паркета, чувство мяча у всех есть. Плюс-минус, все, наверное, играли. И меня сейчас удивляет Эмиль Джамгырчиев, кстати говоря, три сейва совершил уже к этому моменту. Особенно третий получился очень хорошим. И даже с ударом президента он среагировал, но не сумел спасти свои ворота. Кстати говоря, нужно ему поменять форму, либо хотя бы манишку надеть. По правилам, вратарь не должен быть в форме такого же цвета, как полевые игроки. Ну, если что. Ну, это турнир дружеский, товарищеский турнир. И я думаю, что вряд ли к этому будут уделять большое внимание. Так, Жогорку Кеңеш в атаке. 1,5 минуты до конца первого тайма. И момент возникает здесь. Бить нужно по воротам, конечно. Нужно бить по воротам. Дальний удар. Вратарь справляется. Но хороший, хороший был удар у Нурлана Раджабалиева. Ооба, чындыгында алыс аралыктан жакшы сокку болду, бирок дарбазачы, бешинчи катар санындагы Азалиев дурус. Сапар өзүн өтө жакшы көрсөтө алды. Кыргыз өзбек күн алмамдынын башчысы экенин айтып өтөбүз. Ал ортодо дагы бир жакшы мүмкүнчүлүк оң капталдан, бирок 20 чатар санда оюн алып барып жаткан Муса Мураталиевич Жаманбаев бул сапар өзүнө коюлган тапшырманы мыкты аткара алган жок. Өзбекстан Республикасындагы Кыргызстандын толук ыйгарымдуу элчиси. Азыр капталдан топту оюнга кошууга ак түстөгү командага берилди. Азыр президенттен башкасы баары тең дээрлик бир сыйрадан алмашууда. Жапаров азыр дагы болсо оюнду алыскараактан узатылган сокку. Бул жерде кастын ышкырыгын уккан жокпуз, демек, топ эч кандай колго тийген эмес. Ошондуктан оюнду ушундай эле бир таризде улантса болот, бирок убакыт акырындап марасына жакындап калгандай. Ооба, биринчи бөлүк соңуна чыкты, урматтуу мекендештер. Эсеп саны 3-0. Азырынча президенттин администрациясы командасы ишенимдүү түрдө алдыда келе жатат. Садыр Нуркожоевич Жапаровдун эсебинде бир гол бар, ошондой эле Нурказин Жетибаев, андан сырткары Жаманкулов, да, Азамат? Ооба, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Азамат Капарович Жаманкулов бир гол жаратууга жетишти. Ну, в одну калитку сейчас разносит аппарат президента. Наш Жогорку Кеңеш. Играют сейчас две ветви власти, по сути, да. Ну, президент, конечно, не ветвь власти отдельно, но у нас здесь в составе администрации президента играет очень много министров. Исполнительная власть против власти законодательной. Пока что исполнители чуть получше играют и уже три мяча сумели забить в ворота своих соперников. Итак, друзья, давайте посмотрим повторы, а потом продолжим с просмотром этого матча со второго тайма. Урматтуу спорт сүйүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, акырындап экинчи таймда оюнду уландуу түрдө көрөбүз. Командалар ортого кайтып келди. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич башында турган ак түстүүлөр же болбосо президенттин администрациясы курама командасы биринчи бөлүктө өтө мыкты оюн көрсөтө алды. Жогорку Кеңеш эми экинчи бөлүктө кандай жооп кайтарат, аны көрөбүз. Оң капталдан сол тарапка чыгарылган пас дарексиз болду. Жапаров көйгөйдөн топту тартып алды. Оң каптал аркылуу, демек, азыр чабуулду өнүктүрүүгө аракетин жасайт. Аскаралыктан Нуртазин Жетибаев сокку узатабы? Жок, Садыр Жапаровго пас, кайрадан Жетибаев. Жетибаев азыр команданын призеру болууда. Дал ушул оюнчу борбордук бөлүктөн арткы тараптан чабуулду курчутуп жаткан маалы дал ошол Нуртазин Жетибаев. Азыр атаандашына каршы эреже бузду. Калыс бул жерде мынакей кызыл түс берген, бирок дароо эле аны ак түстүүлөр тартып алгандыгын көрдүк. Азыр Жогорку Кеңештин ушул жерде жакшы бир чабуул орун алышы мүмкүн дегичекте. Бул ирет өтө жакшы, бул ирет мынакей коргонууда азырынча Нуртазин Жетибаев эч кандай алейшендикке жол бербестен, баарын тең тыкыр көзөмөлдөп, жогорку деңгээлдеги коргонууну көрсөтүүдө. Биринчи таймда жоопсуз үч голду көрө алдык. Өзүңүздөр көргөнүңүздөй, президенттин администрациясы курама командасы жакшы оюн көрсөтө алды. Ал бул жерде эмне болду? Азыр бурчтан чыгарып берүү барбы? Ооба, калыс бурчтан чыгарып берүүнү белгилеген. А жок, калыс белгилеген эмес, болгону Жогорку Кеңеш командасынын өкүлү Мурадик Сыдыков өзү эле бурчту көздөй жөнөгөн экен. Да, хотя мне показалось, что там не было касаний. Ташиев на фланге. Открывается Джапаров. Ташиев вроде одного убрал, но там споткнулся. Теперь его брат, кстати говоря, здесь Шайбек Ташиев, блокирует его удар. Еще раз Нуртазин Жетибаев здесь прекрасно играет. Смотрите, передача к центру на Ташиева. Вратарь выходит. Эмиль Джамгурчиев сейчас пытался накрыть эту передачу на Джапарова. Увидел Ташиев то, что вратарь вышел от ворот, и пытался отправить к воротам, но Эмиль Джамгурчиев сумел сохранить мяч. Так, Ташиев, здесь передача к дальнему, еще один удар, но вратарь здесь спасает. Ну, во втором тайме чуть получше начали играть представители команды Жогорку Кенеша, и больше атак у них начали появляться, и ударов больше стало. Немножко просели администрация президента сейчас. И я думаю, что Жогорку Кенеш был нацелен на этот второй тайм. Джапаров выбирает первого, второго выбирает Джапаров. Удар по воротам! Мимо бьет Садыр Джапаров, но убрал, кстати говоря, двоих он очень элегантно. Так, с половины поля играет сейчас здесь Жогорку Кенеш. Чуть выше передача. Ну, так, в принципе, есть задумка, есть мысль. Самое главное, да, но пока что с реализацией не получилось. Здесь пас был на Таланта Мамытова со стороны вот восьмого номера Бахтыбека Сыдыкова. Так, слишком выше дает передачу. Можно было сыграть, наверное, с ближним. С Жуманбаевым, он был открыт. Но решил сыграть вот 12 номер команды. Это Мурадиль Сыдыка. Это у нас Нуртазин Четыбаев. Угу. Слышим свисток, быстро разыграли. Маматалиев, передача на Мамытова. Задумка была хорошей, но точность подвела Марлина Маматалиева. Ооба, экинчи бөлүктө Жогорку Кеңеш командасы кадимкидей жанданды. Курамдын алмашуусу менен мынакей кызыл түстүү команданын чабуулдары бир топ курчуй баштады. Аскар Автан азыр сокку болобу? Жок, жакынкы бөлүккө кесип чыгарылган пас. Бири бирин жакшы түшүнбөй калды окшойт азыр Жогорку Кеңеш курама командасы. Ал ортодо топ Садыр Жапаровдо, Аскар Автан, узатылган сокку. Бул сапар президент дарбазачы жалгыз гана тургандыгын байкады дагы, ошону пайдаланып, дароо сокку узатуунун аракетин көргөн. Топ менен Жогорку Кеңеш командасы. Байкай туралы азыр кандай комбинацияны ишке ашырат. Топ сыртка чыккан жок, жакшы пас алыскы бурчка Марлен Маматалиевке, бирок жеткен жок. Дагы бир Аскар Автан узатылган сокку. Азырынча президенттин администрациясы командасы жакшы коргонууда. Ал ортодо Азамат Жаманкулов дубль жасаганга өтө жакындап барды, бирок өзүңүздөр көргөндөй, Эмил Жамгырчиев бул сапар дарбазада өзүн жакшы сезе алды. Садыр Жапаров жакынкы бурчка, бурч өтө тар болчу, бирок ошого карабастан президент сокку узатып көрдү. А бул жерде азыр Жогорку Кеңеш командасында жакшы мүмкүнчүлүк, а бирок Нуртазин Жетибаев, жок, Нуртазин Жетибаев эмес, Азамат Жаманкулов арткы бөлүктү өз учурунда толук жаап, бул сапар командасын тоодой балээден куткарып калгандыгын көрө алдык. Кайрадан Азамат Жаманкулов, жакшы пас, президентке чейин топ жетти. Садыр Жапаров жакынкы бурчка эмес, алыскы бурчка сокку узаткан. Бул жерде дагы бурчу тар болгону менен, бирок менин оюмча, ойлонулган ой өтө туура болду. Ал ортодо Дастан Жумабеков топ менен. Ой, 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 Жана жакшы сокку, дарбазачы бул ирет Арзыбек Кожошев өз ордунда. Вот это пас был сейчас. Ооба. Изумительный пас был Дастана Джумабекова. Но там не получилось, хотя и вратарь тоже очень классно закрыл угол. Ну, есть, да, чувство мяча. Вот играет очень хорошо сейчас, в принципе, футболисты. Так, розыгрыш мяча с боковой линии. Передача, и отсюда можно будет пробить по воротам. Есть удар, и это был снова Дастан Чумабеков. Ну, в этом тайме Дастан Чумабеков играет, кстати говоря, очень активно. С передачами, с ударами. Но, кстати говоря, в этом матче мы видим прекрасную работу в обороне команды администрации президента, как и Жаманкулов сыграл великолепно в моменте с выходом почти 1 на 1 Марлина Маматалиева. Да и в целом Муртазин Жетыбаев как играет. Ну, то есть команда очень такая сбалансированная, хорошая защита. И атака тоже есть. Передача вперед на Садыра Джапарова. Тут грудью принимает мяч. Отдает передачу в касание. Не проходит, а здесь проходит эта передача уже. Надо было катнуть дальше, да, это сейчас подсказывает президент. Нужно было катнуть, но спиной сейчас не увидел своего партнера по команде. Игрок администрации президента. Итак, в атаке сейчас снова Жогорку Кеңеш, но снова прекрасно играет Азамат Жаманкулов в защите. Хорош прям. Өтө жакшы азырынча Азамат Капарович айрыкча коргонууда дээрлик 100 пайыздык голду буга чейин куткарып калгандыгын көргөнбүз. Азырынча эми Жогорку Кеңеш командасы канчалык активдүү болуп, канчалык алдыга барбасын, ак түстүүлөр өздөрүн жакшы сезүүдө, айрыкча коргонуу бөлүгүндө. Ал ортодо кайрадан жакшы чабуул борбордук бөлүктөн Садыр Жапаровго чейин топ жетти жана эсеп сандары 4-0. Караңыздарчы, бурчтун канчалык тар экендигине карабастан, ооба, Садыр Нуркожоевич Жапаров экинчи голун жаратууда. Бул жерде дарбазачы, төртүнчү катар санда Эмил Жамгырчиев топтун багытын дээрлик тапкан, бирок топ кубаттуу болгондугуна байланыштуу аны кайтарып үлгүргөн жок. Ал ортодо Жогорку Кеңеш командасынын жооптук каршы чабуулу, бирок бул сапар эл өкүлдөрүнүн уюштурган чабуулу көзгө толумдуу чыккан жок. Ал ортодо кайрадан 15-катар сандагы Алмазбек Абытов өзүн өтө жакшы сезип жатат. Дагы бир сокку алыс аралыктан. Канча сокку болду жалпылап алып караганда, президент, менин оюмча, биринчи, экинчи таймды кошкондо бир 10дой сокку узатты окшойт ушундай позициядан, алыс аралыктан. Бул, албетте, өтө жакшы. Анын экөөсү голго айланды. Дагы көзгө көрүнөрлүк статистика. Ал ортодо бул эмне, паспы же соккубу, бир аз окшошпой калды. Бул ортодо убакыт дагы акырындап сапарын картып бараткандай. Тайм-аут. Тайм-аут сейчас берет, скорее всего, Жогорку команда Кеңеш. Жогорку Кеңеш. Конечно, им нужно. 4-0. Ну, тут уже, конечно, в принципе, все понятно. Минута остается до конца. Минута до конца остается. Четыре мяча отыграть во втором тайме, конечно же, практически невозможно. Да, два гола у президента. Кажется, лучший бомбардир. Да, много ударов он уже сумел провести. В принципе, когда вот появляется возможность и пространство чуть больше, сразу же бьет по воротам. Да, вот здесь обсуждают депутаты нашего парламента свою тактику на концовку. Ну, хотя бы гол престижа забить надо. Ооба, жок дегенде бир гол жаратып алгысы келет азыр Жогорку Кеңеш командасы. Ошондуктан тайм-аут алып, азыр кийинки голдун жол жоболорун караштырып жаткандыгын көрдүк. Бирок экинчи таймдын башында өтө жакшы ойноду. Айрыкча талаага мына 11-катар сандагы оюнчу Шайырбек Ташиев чыккан мезгилде кадимкидей командага кошумча күч бергендигин көрдүк. Ошол эле мезгилде Нурлан Ражабалиев өзүн чыныгы футболчу иретинде дагы көрсөтүп жаткандыгын байкай алдык. Ал ортодо мына Эмил Жамгырчиев оюнга аралашты. Төртүнчү катар санында Жогорку Кеңеш командасынын акыркы мүмкүнчүлүктөрү. Эми, албетте, оюнду сактап калуу дээрлик мүмкүн эмес, бирок жок дегенде көңүл жубатуучу бир голду жаратууга мүмкүнчүлүк табышы мүмкүн. Жамгырчиев, жакшы мүмкүнчүлүк, эсеп саны кыскарды. Эмил Жамгырчиев, Жогорку Кеңештин төрагасынын орун басары, өтө жакшы чабуулду мынакей жыйынтыктоого жетишти. Ну, MVP своей команды на воротах в первом тайме и во втором тоже был очень хорош. Сейчас еще забивает, и в тиски зажали президента здесь, два игрока Жогорку Кеңеша. Ну а дальше, конечно, развить эту атаку не получилось, хотя мяч остается у представителя Жогорку Кеңеша. Пас в центр. Передача дальше налево. Джамгырчиев убирает, смотри, двоих. И президента также, и хорошая передача здесь. Дальний удар по воротам, но тоже мимо. Тоже мимо сейчас бьет Нурбек Садыгалиев, заместитель төрага Жогорку Кенеша нашей страны. Еще один дальний удар. Ну и, в принципе, все. Последние секунды матча. Интересная игра, в целом интересная. Я думаю, что тактически команда президента переиграла своих соперников. Была очень хороша в этом матче и в обороне, и в атаке. Абсолютно такая заслуженная победа. Нечего сказать. Албетте, негизинен оюндун башында эле Садыр Жапаров башында турган команда фаворит иретинде чыккан, себеби алардын оюнун көргөнбүз. Оюн жүрүшүндө мынакей өзүңүздөр көргөнүңүздөрдөй мыкты оюн болду. Жогорку Кеңеш командасы дагы мүмкүн болушунча жакшы оюн көрсөттү, айрыкча экинчи бөлүктө. Экинчи бөлүктү алып карай турган болсок, тең чыгууга катталды десек дагы болот. Мына ушундай, урматтуу мекендештер, биринчи беттеш Жогорку Кеңеш жана президенттин администрациясы курама командаларынын оюну өтө жогорку деңгээлде, кызыктуу бир абалда жыйынтыкталды. Эми алдыда дагы беттештер бар, андыктан КТРК Спорт телеканалынан алыстабаңыздар, өтө кызыктуу беттештердин баары тең али алдыда. Ал эми президенттин администрациясы курама командасы мындай күч менен, мындай дем менен башкы байге үчүн келгенин көрсөтө алды. Да, бронзовые призеры прошлого турнира. Сейчас я думаю, что у них цель взять золото. Следующий матч у нас Өнөр играет против команды Иман. Это чемпионы против команды Иман. И это будет тоже интересно. Друзья, оставайтесь на КТРК Спорт. Передаем слово нашим коллегам, а мы с Нурсултаном пока с вами не прощаемся. 4-1. Следующие команды, которые выходят на соревнования, это команда Өнөр и команда Иман.